turizmu. Quindi ti Шаарда орус тилдүү мектеп катары эң көп окуучусу бар Сергей Киров атындагы мектеп гимназиясы. Мекемеде 3,5 миңдей окуучу болсо, баарына Кыргызстандан чыккан орус тилдеги окуу куралдар жетише бербейт. 4-чү класс окуучуларына 5 китеп берилүүсү шарт болсо, экөөнү ата-энелер сатып берген. Биз 3 китебибизди мектептен алдык. Мен англиски менен математиканы өзүм сатып алдым, ата-энем алып сатып беришти. Биз сентябрда ошо 3 китепти бизге өзүбүздүн беришкен, ошол китепти колдонуп келатабыз. Мындан 2 жыл мурун окуучулар дээрлик Орусияда даярдалып чыгарылган китептерди окушчу. Учурда маселе акырындык менен чечилүү аракетинде. Башталгыч класстар үчүн Кыргызстандын программасы менен китептер чыгарылып келип жатат. Мындай маалыматты мектеп китепканачылары билдирет. Мамлекет бардык сабактар боюнча орусча окуу куралдарын чыгарууну колго алган. Маселе бүтүрүүчү класстарда жолго коюла элек. Эми азыр бирден 9 кетиши. Азыр башталгыч класстардын окуу куралдары толуктала баштады. Россиядан алынып келинген окуу куралдардын окутууга тыюу салынган. Азыр биздин бүтүрүүчү 10-11 класстарга айрым сабактар боюнча китептер жетпейт. Алсак химия, биология, орус тили, орус адабияты предметтеринен Россиядан келген окуу куралдар колдонулуп жатат. Шаардык билим берүү башкармалыгы көйгөй акыркы 3 жыл ичинде бир топ кыскаргандыгын маалымдайт. Учурда билим берүү мекемелерине Россия, Өзбекстандын билим берүү түзүмүнө ылайыкташтырылып чыгарылган окуу куралдарды колдонууга тыюу салынган. Антпесе буга чейин коңшу өлкөлөрдүн программасында жазылган окуу куралдар кадимкидей окутулуп келген. 2000-ci жылдардын аралыгында өзбек мектептердики 17-20% караң жетиши ошол мезгилдерде Өзбекстандан келген китептерди окутуп турууга мажбур болгонбуз. Бирок 2008-2009 жылдардан баштап туруп Өзбекстандагы өзбек тилиндеги окуткан мектептерге Турциядан бастырып китеп алып келип, ошондон кийин ошо 45% жетип калды. Орус мектептерге кошо өзбек тилдүү билим берүү жайларында да окуу куралдар жетиштүү деңгээлде эмес. Акыркы маалыматтарга ылайык 50% толуктоого да жете элек. Ош шаарында 12 орус жана кыргыз тилиндеги аралаш мектеп болсо, бир толук өзбек тилдүү, 21 орус жана өзбек класстары аралаш орто билим берүү жайы бар. Баарында орус жана өзбек тилдеги окуу куралдар боюнча көйгөй бирдей. 12-13 жылдан бери ошол Россиядан келген китептерге дагы тыюу салынды. Себеби ошол жерде ичинде ошол Моя Родина Россия, мой президент Путин деген немелери бар. Ошолор боюнча биздеги частный мектептерде окутуп аткан экен. Ошолорду ошол жылдардан бери тыюу салынып, азыр баардык мектептерде Кыргыз Республикасынын билим берүү министрлиги тарабынан бекитилген гана китептер окутулат. Агартуучулардын пикиринде менчик билим берүү жайларына да мындай чектөө 3 жыл мурун киргизилген. Ага карабай шаардагы айрым бир жеке мектептерде мекеним Россияда окуп жаткан окуучулар кездешет. Бул методика Борбор калаадан алынып келинген. Наша Родина, Матушка Россия. Дал ушул сүйлөмдөрдү бүгүнкү биздин биринчи класстын окуучулары окуп жатышат. Бул албетте мамлекеттик эмес менчик мектептерде. Алардын айтымында ата-энелердин талабы ушундай. Көйгөй бир эле Ош шаарында эмес, жалпы республикада. Мектеп окуучуларын толук китеп менен камсыздоо үчүн жылына 600 миллион сом керек болот. Бирок ал үчүн мамлекет казынасынан 120 миллион сомдун тегерегиндеги гана каражат бөлүнөт. Маселени чечүүгө каражат толук жетпегендиктен орус тилдүү мектептерге кошумча адабият катары Орусиядан чыгарылып келинген китептерди окууга уруксат бардыгын Билим берүү министрлигинен билдиришет. Азыр башталгыч класстардын окуу куралдары толуктала баштады. Россиядан алынып келинген окуу куралдардын окутууга тыюу салынган. Азыр биздин бүтүрүүчү 10-11 класстарга айрым сабактар боюнча китептер жетпейт. Алсак химия, биология, орус тили, орус адабияты предметтеринен Россиядан келген окуу куралдар колдонулуп жатат. В электронном виде. Гүлбайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, жумалык маалымат аналитикалык программасы үчүн.